Кыргызстанда кургагучу оорусун амбулатордук дарылоо бир нече медицина кызматкерлеринен түзүлгөн топ алдында ишке ашырылат. Ал топтун ичине фтизиатр, үй-бүлөлүк дарыгер, мейирман айым же фельдшер кирет. Алар дарылануунун ийгиликтүү жүрүшүн жана үзгүлтүксүздүгүн көзөмөлдөп турушат. Анткени дарылоо режиминин бузулгандыгы же үзгүлтүккө учурагандыгынын кесепетинен оору дарыларга туруктуу формасына өтүп кетет. Бул учурда бейтапаны дарылап, көзөмөлдөп жүргөн топ мүчөлөрү социалдык жана психологиялык колдоого муктаж болуп калышы мүмкүн. Андай колдоо кургагучукту толук ийгиликтүү дарылоонун жыйынтыгына жетүүдө канчалык мааниси бар экендиги чүйлүк медицина кызматкерлеринин иш тажрыйбасынан көрүндү. Бизде бир ушундай оорулуу болгон. Дарыланып келип эле анан кийин үйүндө болдубу же өзү чөгүп кеттиби, бир жума дарысын тыштап койду да. Анан кийин медсестрам айтып калды мага. Ушу дарыланбайт атат, үйүнө айтсам дагы болбойт атат, агасын чакыртсам да болбойт атат, кандай кылабыз депчи. Анан мен чакырып алдым, ал бала менен сүйлөшүп калдым, эмне болуп атат, кандай себептен ушуна чыдап койду, эмне үчүн көңүлүм чөгүп кетти десем, мен мурда иштеп эле жүргөм дейт. Анан мен азыр иштебей калдым дейт, себеби мен дарыларды ичкенде мен айдоочу боло албайт экенмин. Айдаган убакта мен ичаткан дарылар бир аз тескери таасир берет экен. Деп анан мен азыр жумушум жок болуп калдым, мен үйдө жумушум жок болгондон кийин мен дарылангым деле келбей атат деди да. Анан эми биз баягы дарыгер катары дагы, анан кийин мындай психолог катары дагы анын ички дүйнөсүнө киришибиз керек да. Анан жумушуң кайда деп сурап, анан жумушуна начальнигине звонить эттим. Түшүнсө мен азыр айдоочу болуп иштей албайт деди. Анан кайра ага айттым, айдоочу болуп иштей албайт экенсиң, кароолчу болуп иштеп турбайсың десем, кайра чалкасынан кетти, мен кароолчу болуп иштебейм. Анан ай эрке бала деп мындай кучактап, эми бир аз чыдап тур, аз калды да дарыланасың. Дөшөнсөк эле мындай жиби түштү. Анан мейли кароолчу болсо кароолчу иштеп турайын деп ошого макул болду дагы. Мына ошентип дарыланып келген сайын коридордон анан алыстан көргөндө эле, же эшикти башкарган эшикти ачканда эле, ай жыпай биздин эрке бала келди деп эле убагында дарысын бере коюп, ушунчалык көңүлү көтөрүп, ойлойм да ушу бир сөз эле ушуну абдан жибитти. Ушу биздин деле ушу оорулууларга кылган мамилебиз деле көп эмени чечип коет да, көп нерселерди чечип коет. Эгерде ошо боюнча бир ошол моментте көңүл бурбай калсак, балким толук дарыланбай калмак дейбиз да. Анан өзү да ыраазы, биз да ыраазы, үй бүлөсү да ыраазы, шүгүр дарыланып бүттү.